Таанысаң, ушундай касиетиң бар. Эми мен ойлонуп атам, ушу Турциянын президенти жойсомбу? Анткени биринчиден, динге берилип, экинчиден, ошол адам боштондук үчүн күрөштө канча миң адамды камап салды. Биринчи Орто Азия түрк тилин бизге бериш керек. Мен көз ачык эмесмин, мен Кудайым. Мен айтканым, чыгарган мыйзамым, ал орундалат, аткарылат. Мына ошентип орундалды, орундалып атат. Анан жакында айттым, Арыстан Алайга бул дүйнө менчик дейт. Эми коррупция аткарып аткандан кийинчи же болбосо Кудайга бул дүйнө менчик, жан Кудайга каалагандай башкарат. Жан Кудайдын ою менен дүйнө теберенип, тегизделет. Анысы кандай, мага аалам мыйзам түшкөндөн кийин адамзатты бириктирүү үчүн ошончолук керемет касиет берген. Ошол мен касиеттүү адам катары дүйнө элине, окумуштууларга, президенттерге ушу эскертүү кылып коеюн дедим. Аалам мыйзам түшкөндөн кийин адамдын мыйзамы эч нерсени чече албайт. Анан ошо кыргыз элинин түптөлүшү боюнча да проекти түшкөн. Мына түндүк уук кереге катары кыргыз өлкөсү, ушул түндүк ууктар болуп, ушу түрк тилдүү элдер уланыш керек могу улуу маданиятка, улуу сыпатка мисалы. Андан кийин анан башка улуттар биригиш керек. Мына ушул проект ааламдан түшкөн. Арыстан Алай кыргыздын даңкын дүйнөгө чыгарып койду. Кыргыздан ошо Кудай чыгып, дүйнөнү чөгөөлөтүп, экономикасы көтөрүлгөн мамлекеттерди идеология аркылуу басканда, кыргыздын баркы көтөрүлөт ошо Арыстан Алай аркылуу. Мен экологияң менен сенин экономикаң ушунча башкарат. Мен эмне менен башкарам? Инопланетян, периште, арбай, табият, от, суу, таш, аба. Отто эмне бар? Жан, рух бар. Ошолор менен талкалайбыз. Сууда план, программа бар, суу менен талкалайбыз, асмандан жерге чейин. Табият аркылуу жазалайбыз. Анан тобосуна жанбай эмне болду? Вирус жөнөтөбүз, куюн булут жөнөтөбүз. Ошон үчүн анан салык төлөйт кыргызгачы. Кой, бизге тийбеди, биз куткарабыз. Эгер макул десең, улуулукка өткөрөбүз, өлбөстүккө өткөрөбүз. Эгер кудайлык энергияны Арыстан бербесе, кана Америка эч кимге баш ийбей атат, Россия эч кимге баш ийбей атат, Кытай эч кимге баш ийбей атат, көчөдөгү адамдар бири бирине баш ийбей атат. Анан ошол энергияны бергенде, анан бир адамдай болуп калат дүйнө. Дүйнөнү чөгөөлөтүп, касиетим менен. Мына азыр мен вирус жөнөтүп, мен талкалай берем, мен өз ишимди кыла берем. Баягы менин аураман эле алат. Мисалга, ата деле мындай настроениясы жок болсо, бала келип туруп: «Эй, мен могу кылган үчүн капа болуп атат атам», — дейт го. Ошол сыяктуу мен сыйкыр аураман, от, суу, таш, аба, арбай, периште, инопланетян программа алып кете берет. Анткени мен мындай чоң энергияны утуп алгам да.